Аларча дарыясы Бишкектиктерди дагы дүрбөлөңгө салды. Кече Ош базарынын тегерегиндеги Малдыбаев жана Токтоналиев көчөлөрүнүн кесилишиндеги тосмодо 12 000 метр куб муз тоңуп калган. Кийин аба ырайынын жылышына байланыштуу кар эрип, Токтоналиев көчөсүндө жайгашкан Илим орто мектебинин аянтын суу каптаган. Рысколов көчөсүндө жайгашкан номер 538-чи үйдүн жашоочулары болсо, кыштын ызгар суугунда минтип эшикте калды. Негизи үйлөр дарыядан 50 метр алыс курулушу керек эле, бирок эреже сакталбагандыктан жээктен ашкан суу дароо үйгө кирген. Кече 17 декабрь күнү кечки саат 19:30 башталган суу ташкын мына ушул 3 бөлмөлүү үйдү каптаган. Мында жашаган жалпы адамдардын саны 15 болчу. Алар колдонгон мына мындай буюмдары, кийген кийимдери суу болуп, такыр эле колдонууга жараксыз болуп калган. Ошондой эле бул жерде мектеп окуучулары дагы турчу. Алардын саны жалпысынан 7 окуучу. Алар колдонгон окуу куралдары суу болуп, таптакыр жараксыз абалга келген. Учурда алар окуу куралдарына муктаж. Мындагы жашоочулар эптеп качып чыкканга үлгүрүп калган. Кырсыктан сактангандарына ыраазы болгону менен документтер жараксыз абалга келген. Жаш 5 жашка чейин алып балабыз бар, аны карайбыз. Балдарды алышка зор көрүшпөйт деп. Эки окуучу бар, мына 31-чи гимназияда окуган. Алар Камаштан эле качып чыкты. Бул үй бүлө мында Батирде турат. Дарыянын жээгиндеги бир катар үйлөр өткөн жылы эле түрттүрүүгө берилген. Бирок үй ээси аларга үйдү буздурууга берилгенин айтпастан айына 4000 сомдон алып турган. Мен ушу 8 ай жашадым. 8 айдын акчасын мага возврат кылып берсин. Болбосо ошо айткан 3 айдын акчасын возврат кылып берсин. Мен бөлөк жерден квартира тауып, ошо больницага жакыныраак ошо жерде жашайм. Суу ташкыны Савмен Кичи районундагы жөө адамдар өтүүчү көпүрөнү бузуп, ал эми Жибек жолу көчөсүндөгү чоң көпүрөдө муз тоңду. 161 куткаруу кызматынын куткаруучулары жеринде иштешти. Андан тышкары Бишкек шаардык коммуналдык суу чарба ишканасынын техникаларынын күчү менен. Учурда Аларча дарыясынын кооптуу аймактары көзөмөлдө турат. Адистердин айтымында жеринде тиешелүү кызматкерлер күнү-түнү кезекте турууда. Мээрим Бакир кызы, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал.